Миң Куштагы кулап аткан КАМАЗ боюнча. Ооба, кабардарбыз. Анын ичинде эмне бар? Уран калдыктары бар. Уран калдыктары мынакей телефонго келип атат да. Сууга кулап атпайбы? Сууга кулап атат, кабарыңыз бар да. Буларга кандай чара көрүп атасыңар? Орто Азияга биз эртең кедергибиз тийип калбайбы ушунун негизинде? Бүгүнкү күндө ал боюнча ошо 1-июнда болгон, мына биздин кызмат бар, служба экологическо технического надзора, комиссия түзүлүп, ошол комиссия бүгүнкү күндө иштеп атат. Комиссия жыйынтыгы боюнча аягы жыйынтыгын чыгарыш элек, 15 күндүк убакыт менен иштеп атышат. Бүгүн мына 10 күндөй болуп калды. Бир 2-3 күн ичинде, ушул жуманын аягына чейин жыйынтыгын чыгарып, анан мен сизге жыйынтыгы боюнча айтып берем. Ошол жыйынтыгы чыкканга чейин көзөмөлгө алыныш керек. Миң Кушта, мына өзүңүз айтып атасыз, уран ташылып атат, туурабы?